5-ші октябрда Бишкектегі наразылық акциясынан кейін жаралған саяси қырдаал чечиле элек Кубатбек Бороновтун өкмөтүндөгү министрлердин айрымдары жумуштарына кайтып келе баштады. Ошол эле кезде депутаттардын бир тобу парламент жыйыны деп аталган жыйын өткөрүп, камактан жаңы гана бошогон Садыр Жапаровду премьер-министрлікке сунуштап жиберишкен. Бирок аны башка саяси күчтөр мыйзамсыз деп жатат. Алтапта жогорку кеңештин жалпы жыйынын өткөрүү аракети көрүлүүдө ушул маселени азаттыктын эксперттер талдайт берүүсүндө талкуулаганы турабыз. Аны мен Зайырбек Бактыбаев алып барам. Алды менен конокторду тааныштыра кетсем, биздин берүүбүзгө реформа партиясынын жетекчиси Клара Сорункулова жана саясатчы коомдук ишмер Бектур Асанов катышып жатат. Саламатсыздарбы? Биз программабызга Садыр Жапаровду премьерликке сүрөп жаткан мекенчил партиясынын өкүлдөрүн да чакырганбыз. Бул партия менен шайлоого аттанган Курманкул Зулушевди дагы, ошондой эле Бакыт Аманбаевди да чакырган элек. Курманкул Зулушев келүүгө убада берип, бирок кийин келе албасын айтты. Садыр Жапаровдун жардамчысы Мелис Асбековго дагы кайрылдык, бирок алар бул программага келе албасын билдиришти. Ошондой эле Жогорку Кеңештин депутаты Эльвира Сурабалдиевана да чакырган элек. Алда жолугушууга байланыштуу келе албасын айтканын эскерте кетели. Анда келген коноктор менен программабызды баштай берсек, Азаттык радиосу Садыр Жапаровду колдогон митингди YouTube каналыбыз жана социалдык тармактар аркылуу чагылдырдык. Бир аз мурун гана өкмөт үйүнөн чыккан Садыр Жапаров тарапташтарынын алдында сүйлөдү. Биз азыр ошол кыска видео тасманы көрүп алып, андан ары талкуубузду баштасак. Урматтуу журналисттер, урматтуу эл журт, мына 3 күндөн бери ушул жакта ызычуу болгондугуна байланыштуу башка штабта отуруп алып иш жүргүзүп аттым. Бүгүн бияктын баарын тазалап келип, жаңы эле кирип отурдум эле, 1 саат болду. 1 сааттан кийин менин охранамды, машинамды полностью снимать этип кетти. Бул муну Суан Алиев жасады. ГКМ-да токтоп туруңуздар, иш айтпайм, мен баарын айтып өтөйүн. Суан Алиев ГКМ-ны барып басып алган. Бул мыйзамсыз. Мыйзамсыз. Бүгүн мыйзамсыз башкарып отурат. Мен аны жакшылыкча, адамча айтып түшүндүрөйүн десем, 3 күндөн бери байланышка чыкпайт. Азыр да сүйлөшпөй койду. Полностью ГКМБ ага баш ийип атат да, эми баягы басып алган, басып алуу жолу менен алган каракчыга баш ийип атат. Токтоп тургула. Сооронбай Жээнбеков болсо, Сооронбай Жээнбеков болсо, ачыгын эле айтайын, бир депутат аркылуу айттырыптыр, мен арызымды жазып берип эле тынч кетип калайын деп, өзүмдүн каалоом менен арызымды жазып берип кетип калайын деп айттырыптыр. Мен макул дедим, тынчтык жолу, тез жолу ушул болот. Өлкөнү стабилдүүлүккө салып кеткенге мына ушул гана жол тез жол деп. Эгерде азыр стабилдүүлүккө салып кетпесек, анда эртең эмне болот мен айта албаймын. Жоопкерчиликти толук мына мен атаган саясатчылардан сурап аласыздар. Жок, жок, токтоп тургула, токтоп тургула, токтоп тургула, уккула мени. Андай биз каракчылыкка, андай жок, токтоп тургула, башаламандыкка барбайлы биз. Андан көрө таатына кай тарап кетиңиздер. Бул Садыр Жапаровдун тарапташтарынын алдында сүйлөгөн сөзү болду. Ал күч структураларын координациялап жаткан Өмүрбек Сууаналиев тууралуу айтып жатат. Эгер ал адам Садыр Жапаровдун айтканы боюнча комментарий берем десе, Азаттык радиосу микрофон сунууга даяр экенин эскерте кетели. Садыр Жапаров ушу Сууаналиев мени кайтарып жүргөндөрдү алып салды деп жатат. Клара айым, Сууаналиев эмне үчүн аны кайтарып жүргөн кайтаруучуларды алып салышы мүмкүн? Деги эле аларды кайтарып жүргөнү мыйзамдуу беле? Мен азыркы кырдаалда Өмүрбек Сууаналиевдин кадамдарын колдойм. Анткени саясий стабилдүүлүк орно элек. Садыр Жапаров шайланып атканда мен өзүм ошол жерде катышып отурдум. Ошол жерде айттым, токтотуңуз, сурандым, токтотуңуз, шайланбай туруңуз. Көпчүлүк немелер катышкан жок, бул жерде катышып аткан депутаттар жана сиз жана достуктагы депутаттардын бир тобу өткөргөн сессия деп аталган. Ошол сессияда мен келип эле таң калып калдым да, анткени Биримдик менен эле жана Мекеним Кыргызстандын кандидаттары жана азыркы депутаттар, эски депутаттар отуруптур да. Анан башка фракциялардан, мисалы Ата Мекен, Бирбол, Республикадан эч кимди көргөн жокмун. Анан ошол жерден өзү да 35 эле депутат экен. Биз баягы ишеним кат менен ушундай мурчундуу маселелерди, көйгөйлөрдү чечпешибиз керек да, кандайдыр бир мындай мыйзамдуулук болуш керек сөзсүз түрдө.
Ана ошону байкап туруп эле мен айттым, токтотуңуз, шайланбаңыз, кеңири сүйлөшөлү, эч ким билген жок. Биз деле мындай күтүлбөгөн жерден эле келип калдык. Жыйын болуп атыптыр деди. Канча депутат отурду эле? Сиз ошону 35 депутат отурду да. Анан биз деле мындай жыйын болуп атыптыр деди. Ким шайланып атканын деле билген жокпуз. Эмне жыйын өткөрүп атышат деп эле жетип келе калдык. Мен өзүм таң калып калдым Садыр Жапаровдун шайланып атканыначы. Анан мен ошол жерден айттым да, токтотуңуз. Мындай кеңири бир площадка кылып, бардык күчтөрдү чогултуп бир макулдашууга келип туруп анан кийин чечилиш керек бул маселе. Эртең таанып алгандар көп болот десем, сиз провокация кылып атасыз деп мени күнөлөп, мен айткан сөзгө көнбөй койдум. Мына мен айткандай эле мына азыр ушундай ситуация болуп атат. Анан ушундай мезгилде күч органдарын көзөмөлдөп турган Өмүрбек Субаналиев менен Курсан Асановго мен кайрылуу жасап кетким келип атат да. Азырынча стабилдүүлүк болуп, эл тааныш керек. Мына легитимдүү бийлик деген бул эл тааныган бийлик. Ошондо гана эл таанып, элдин баары тынчып, макул болгондо гана, ошондо гана булар легитимдүү бийликти тааныш керек да. Болбосо азыр жана дестабилизация учурунда ар кандай күчтөр күч органдарын пайдаланып кетиши мүмкүн. Өзү дагы саботаж болуп кетиши мүмкүн. Ошондо мамлекеттин коопсуздугу, мамлекеттеги мыйзамдуулук ыдырап кетет да. Ошондо башка сырттан келген үчүнчү күчтөрдүн таасирине кабылып калышыбыз мүмкүн. Бектур мырза, ошо Садыр Жапаровду премьерликке сунуштап жиберген, Садыр Жапаров болсо айтып атат, мени шайлап жиберген ошол парламенттин жыйынын сиз канчалык мыйзамдуу дейсиз? Ушу процедуралар сакталганбы? Бүгүнкү күндө легитимдүү бийлик бул парламент гана. Президент айтса болот, бирок президент бүгүн сырттабы, аралашпаган үчүн бүгүнкү күндө парламент. Баарын парламент чечиш керек, биз мыйзам талабы келишибиз керек. Эми ал жерде 40 депутат катышты деп атат. 35. 27 депутат ишеним кат берген. Бунун мен юрист эмесмин, бирок юридикалык жактан негиз бар деп айтсак болот. Ишеним кат менен шайланбайт премьер. Бүгүнкү күндө кандай болгон күндө, бүгүн шарт эс калган да. Депутаттардын коопсуздугу эс калган да. Биз буну эгер мыйзамдуулугу боюнча спор болсо анда биз буга конституциялык палатага кайрылышыбыз керек. Конституциялык палата мындай конфликттер чечпейт. Аны чечпесе анда менин оюмча бүгүнкү күндө ушул бийлик талашкандардын ичинен эң эле легитимдүү Садыр Жапаров эсептелет. Ошол кишинин тегерегине биз бүгүн биригишибиз керек. Тезирээк стабилдүүлүк орнотушубуз керек. Садыр Жапаров болгону шайлоону өткөзүп берип, тез шайлоону жарыялап, шайлоону өткөзүп берип, анан кийин өткөзүп бериш керек. Жаңы шайланган чыныгы легитимдүү парламент гана кимге импичмент жарыялайт, маселени кандай чечет, өкмөттү кандай курат, ошолорго өткөзүп берет. Юристтердин көбү айтып атат да, ушул жерде бир топ процедуралар бузулду деп атат. Мисалы азыр кызматта турган өкмөт башчы Кубатбек Бороновдун арызын же расмиянын кызматтан кеткенин эч бир маалымат каражаттары же өзүнүн маалымат кызматы жарыялаган жок. Анын арызын деле көргөн жокпуз. Ал арыз берген күндө деле ал арызды президент кол коюп кабыл алган жок да. Президент кабыл алыш керек. Анан ал кызматтан толук кете элек болсо, анын ордунда эле процедуралык бузуулар болуп атат да. Ал эмес 10-жылы бүтүндөй бийликти кетирбейип декрет менен башкарбады беле. Шартка жараша, ситуацияга жараша, менин оюмча мыйзамдуулукка жакыныраак эл ынанан турган вариант тандап алышыбыз керек. Бүгүнкү күндө эң коркунучтуусу бүгүнкү күндө бийликтеги вакуумдук, бийликтин жок болуп аткандыгы. Ошон үчүн биз тезирээк ушул парламентти кайра жыйнап, ушул парламент аркылуу чечишибиз керек. Президент өзү легитимдүүмүн, мен Бишкекте элемин деп атат. Бул кырдаалда. Эми президентти бүгүн импичмент жарыялаган жок, ал киши арыз берип иштен кеткен жок. Бүгүнкү күндө юридикалык жактан президент легитимдүү. Бирок президенттин аракет кылганы коомчулукка кандай реакция болот дегендейби, президент анчалык аракеттерди жасабай атат. Менин оюмча президент дагы ачыкка чыгыш керек, саясатчылар отуруш керек тегерек столго. Тезирээк бир техникалык премьерди дайындап шайлоону жарыя кылып баары шайлоону чечиш керек. Бир айдын ичинде жарыялаш керек мыйзам боюнча. Эмне үчүн ошол бир айдын ичинде бир топ эмени өзгөртүүсө да болот, үлгүрсө. Эмне үчүн ошол жыйында Садыр Жапаровдун эле талапкерлиги көрсөтүлүп калды? Ал өзү бир күн мурда түрмөдөн чыгып келген, анан канча узак жылга соттолгон, жогорку соттун чечими чыккан. Эми бул жерде парламенттеги фракциялардын баягы депутаттардын ушул саясий күчтөрдүн сунушу болсо керек. Бир гана ошону көрсөтөбүз. Жок, айтып атпайсызбы, биз билген эмеспиз, биз ким шайланып атканын да билген жокпуз. Башка альтернатива болушу керек беле? Жанатта болуп атыптыр деди. Балким азыркы учурда альтернативанын кереги жок деп чечкендир.
Жоқ, эмнеге бир эле күч төр чечип коёт? Бектур мырза, эмнеге бир эле күч төр? Эгер парламент макул болсо, чечилиш керек. Ошол жерде жана революциялык процесстерге канча күч төр катышты, канча эл катышты? Анан элдин талабын угуш керек. Эмне үчүн саясаттар келип алып, саясатчылар келип алып эле каалагандай калча берет? Элдин талабын угуш керек беле? Угуш керек. Эл эмне деди? Эл эмне деген талап менен чыкты? Президент кетсин деди. Ошол талап аткарылыш керек беле? Аткарылыш керек болчу. Аны аткарбастан эмне кылып атат? Келсин, 2 жыл отурсун, мөнөтүнө чейин. Сиз дагы ушинтип атасыз. Эл эмне деди? Эмне үчүн силер элдин талабын аткарбайсыңар дагы? Менин сунушум мындай. Президенттин легитимдүүлүгүн бул парламенттин моралдуу укугу жок. 1-2 айдын ичинде шайлоонун мыйзамдын ичинде азыр 2 айга жетпей бүтүш керек. Жаңы парламент, жаңы парламент шайлоо өткөнчө дагы күчөйт. Бизде билесиз да, президент пайда болсо эле болду. Вертикаль түзүлүп калат. Бүтпөш үчүн тезирээк премьер. Ушул саясатчыларга тезирээк келип атат да, элдин талабын, элдин талабын. Тезирээк премьерди дайындап өкмөт иштеш керек. Кечиресиздер, Кларайым айтсаңыз, эмне үчүн Садыр Жапаров гана ошол жерде мындай альтернативасыз жалгыз талапкер болуп калды? Сиздин пикириңиз кандай? Мен үчүн дагы бул табышмак болуп атат да, эмне үчүн жалгыз болуп калды? Анан дагы айтып кетпедимби? Жок, башка депутаттар жок. Жалаң эле жанагы талапкер болгон мекеним Кыргызстан менен биримдиктен талапкер болгон депутаттар. Ошондуктан мен дагы ойлоп койдум да, демек башка саясий күчтөрдүн талапкери бар беле? Башка күчтөрдүн саясий күчтөрдүн эми сүйлөшүш керек эле да, ошон үчүн мен айттым да, токтотуңуз, шайланбаңыз, бардыгын чогултуңуз башка саясий күчтөрдү дагы. Анан кийин талапкерлер чыксын депчи мен азыр айтып өтөйүн. Бирок болгон жок ага. Ага болгон жок. Мына азыр эми чыр чыгып атат. Тааныбайт. Өзү Мыктыбек Абдылдаев өткөндө интервью берип атканда кечээ болдубу, айтты. Жок, биз аны шайлаган жокпуз. Коалиция жылдырды, көрсөттү деди. Мына Мыктыбек Абдылдаев ошол жерде спикер болуп шайланган киши ушинтип айтпадыбы? Уктуңуз да. Шайланган жок. Коалиция жылдырды деди талапкерлигин. Демек башка коалиция, эми эле оппозиция жылдырыш керекпи? Башка фракциялар жылдырыш керекпи? Андай болсо башка күчтөр да катышыш керек да. Альтернатива болсун да. Жок, мага жеткен маалыматтар боюнча көпчүлүк коалиция жылдырган болсо, алар көпчүлүк добуш берди деп атат. Көпчүлүк коалиция жылдыра турган болсо, комитеттер караш керек, өзүнүн процедуралары бар. Процедура кайрылып келели, процедура кандай болуш керек? Туура, моюнга алам, процедуралар бузулуп атат бул жерде. Шашылыш, баягы саясий кырдаалга жараша процедуралар бузулуп атат. Анан бүгүн Садыр Жапаровдун кайрылуусунда дагы бир нерсени белгилеп коюш керек. Ал мен президент бир депутат менен сүйлөшүп, кызматтан кетүүгө даяр дегендей пикирин айтты деди, мен аны колдойм деди. Президент бүгүн өзү арызын берип кызматтан кетүүгө ушундай даяр болуп калдыбы? Менин оюмча бул чечим туура эмес болот. Ал киши кетем деген күндө кармап турушубуз керек бүгүн. Себеби анын колу керек. Эмнеге кармап турасыз? Эртең өкмөт дайындаш керекпи? Өкмөтү даярдашы. Аянтта турган элдин талабычы. Эл эмне деп талап койду? Качан элдин үнүн бүгүн 10 миң чыгат, эртең 30 миң киши чыгып алса эмне кылабыз? Качан элдин үнүн угасыңар? Кетсин президент. Элдин үнүн угуу үчүн премьер. Элдин үнүн угуу үчүн премьер кетип атат. Жоопкерчилик болуш керек. Спикер кетип атат. Жоопкерчилик болуш керек. Жоопкерчилик болуш керек. Президент турса болду, реваншизм башталат. Ким анда алат? Реваншизм башталат. Бүгүн ким алат? Азыр ушул жерде өкмөт келет, премьер келет, өкмөт түптөш керек. Ушул парламент шайлоо. Айтып атпайсызбы, технический өкмөт келсин, ошол шайлоону өткөрсүн деп атабыз. Ошондой болсун. Жогорку кеңеш тараш керек, өкмөттү шайлап коюп. Азыр кечиресиздер, ушул жерден дагы бир тасманы көрүп алсак, анан кийин берүүбүздү улантабыз. Кыргыз Республикасынын президенти Сооронбай Шарипович Жээнбеков бүгүн Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин төрагасы Абдылдаев Мыктыбек Юсупович менен сүйлөштү. Тараптар өлкөдөгү саясий кырдаал боюнча талкуулашты. Сооронбай Шарипович телефон аркылуу сүйлөшүүдө телефон аркылуу гана эмес жолугушуп сүйлөшүү зарылдыгын дагы айтып, Мыктыбек Юсуповичке ушундай оюн билдирди. Ал баса белгилегендей, азыркы өлкөдө түзүлүп калган саясий туңгуюктан чыгууда ошол өлкө президенти жана Жогорку Кеңештин төрагасы легитимдүү болууда. Ошондуктан баса белгиледи ушул сүйлөшүүлөрдү Мыктыбек Юсупович Абдылдаев Жогорку Кеңештин төрагасы менен жүргүзүү ниетин билдирди. Сүйлөшүүнүн жүрүшүндө президент баса белгиледи, азыр өлкөдө болуп жаткан кадрдык өзгөрүүлөрдү мыйзамдаштыруу, легитимдештирүү зарылдыгы турат. Ошондуктан өкмөттүн курамы болобу же башка органдарда болуп аткан кадрдык өзгөрүүлөр болобу, ушулар тууралуу указ жана парламент тарабынан сунушталчу расмий кагаздарга дагы кол коюуга даяр экендигин, сүйлөшүүлөргө даяр экендигин билдирди. Эске салсак, кечээ күнкү кайрылуусунда дагы президент айткан болчу, бирдиктүү аянт зарылдыгын белгилеген. Мына ушундай эле өтүнүчүн жана билдирүүсүн төрагага билдирди. Мына ушул сүйлөшүүлөрдө негизги ролду Жогорку Кеңештин төрагасынан көрөрүн баса белгиледи.
Албетте сүйлөшүүнүн жүрүшүндө азыр парламентте козголуп жаткан президентке импичмент көрсөтүү маселеси дагы айтылды. Бул боюнча Сооронбай Шарипович баса белгиледи. Азыр биринчи кезекте өлкөдө түзүлгөн саясий кырдаалды укуктук талаага алып келүү маселеси зарылдыгын айтты. Ошондон кийин спикер менен жана башка күчтөр менен отуруп маселелерди, бардык калган маселелерди талкуулоого даярдыгын баса белгиледи. Президент Сооронбай Жээнбековдун маалымат катчысы Толгонай Стамалиева болду. Эскерте кетсем, бүгүн президенттин маалымат кызматы билдиргендей, ушу жогорку кеңештин депутаттарынын бир бөлүгү спикерликке шайлаган Мыктыбек Абдылдаев менен президент өлкөдөгү соңку кырдаалды талкуулаган. Президенттин сөзүнөн билгенибиздей, ал эч кандай документтерге кол кое электигин, эч кандай бир укуктук талаага келишибиз керектигин айтып атат. Эч кандай бир процедуралык иштер жүрбөсө, документтерге кол коюлбаса, Садыр Жапаровдун бүгүн өзүм мен премьер-министрмин деп жарыялаганын кандай кабыл алабыз? Бектур мырза. Мына дагы эле келип ошого такалып атат да. Биз кандай болгон күндө да импичментти карайбыз, азыркы парламент чогултушубуз керек. Парламент чогулуу иштешине шарт түзүп бериш керек. Сен ал партия, бул партия дебей, коопсуздугун камсыз кылып беришибиз керек. Кворум болуш керек. Мен өз көзүм менен көрдүм. Кворум болуш керек. Депутаттарды парламент чечиш керек. Себеби күч менен чечүү элди көчөгө алып чыгуу бул жакшылыкка алып келбейт. Парламент эмнеге чогулбай жатат? Эми алар коопсуздугун эске алыш керек, коопсуздугун камсыз кылыш керек. Зарбек мырза, мына мен өз көзүм менен көрдүм. Депутаттарды ошол жерге айрымдары өзү келип атты, бирок айрымдарын эки жактан мынтип колтуктап алып келишти. Спортсмендерби, кимдерби? Сиз кайсы жолугушууну айтып атасыз бул? Жанагы достук немесиндеги премьер менен спикер шайланган жыйын. Эми жыйын деп деле аташ болбойт, анычы. Жыйын деп деле аташ болбойт. Бектур мырза, мына айтсаңыз, төрага кандай болуп шайланыш керек? Фракциялардан коюлган талапкерлердин ортосунда атаандаштык болуш керекпи? Сөзсүз. Анда легитимдүүбү спикердин шайланышы? 35. Жок, мен бул жерде процедура бузулуп атат. Мен бул жерге мен спор талаша албайм. Жок, билесиз да, себеби жок, мыйзамдуулук себеби. Себеби моундай экстренный учурларда ошондойлор болот. Бир жылы Тажикстандын президентин экстренный учурлар качып барып тоонун башында шайлашкан депутаттар. Экстренный учурларда ошол Тажикстанда согуш токтотту ошол. Бирок бизге азыр граждандык согуштун алдын алыш үчүн анча мынча процедураны бузганга барабыз. Экстренный учурларда саясий келишимдер менен бүтөт, саясий сүйлөшүүлөр менен бүтөт. Бир эле күч келип баарын ээлеп албайт. Антесе согуш чыгат, өзүңүз айткандай. Эгерде саясий сүйлөшүүнү каалабай атсачы экинчи тарап, мен карап утушум керек. Биз менен эч ким сүйлөшкөн жок, биз деле катыштык. Болуп аткан процесстерге шайлоого катыштык. Эмне үчүн бизге айтылган жок? Эмне үчүн бүтүлбөгөн жерден билип? Мен дагы бир топ эч ким билген жок. Бир топ саясатчылар менен сүйлөштүм. Мен оппозициялык дагы позициялык саясатчылар менен баары менен көпчүлүгү менен жакшы мамиледемин. Көпчүлүгү сүйлөшпөйбүз деп атат. Азыр ооба, үч күн өткөндөн кийин өзү деле айтпады. Өткөндөн кийин сүйлөштү. Үч күн мурда эле сүйлөштү. Өткөндөн кийин сүйлөштү. Бектур мырза, сиз жанында жүргөн жоксуз да. Биз президенттин сиз бардыңызбы штаб Садыр Жапаровдун штабына? Мен Садыр Жапаров менен сүйлөшкөн жокмун, башка. Жок, эми сүйлөшпөгөндөн билбейсиз. Мен сүйлөштүм. Мен сүйлөштүм. Кечиресиздер, биз президенттин жанагы жогорудагы маалымат тараткан маалыматынан билгендей, президент өзү дагы бир топ саясий күчтөр менен сүйлөшүп аткандыгындай ишара кылып атат. Демек муну саясий жол менен чечүү ыктымалдыгы, мүмкүнчүлүгү деле жогору да бар деп эсептесек болот да. Жогору. Менин оюмча сиз кандай жагын көрөсүз? Менин оюмча президент менен бир топ саясатчылар сүйлөшүп атат болуш керек, сүйлөшүп атышат. Экинчиден сырткы күчтөр дагы бул жерде аралашып атат. Кээ бир саясатчылар ачык эле Москваны же башка жакты карап алып саясат жүргүзүп атышат. Кече Путиндин айтканында туптуура, мен биз бардык тарап менен сүйлөшүп атабыз Кыргызстанда саясий күчтөр менен деп. Баары менен биз контакттабыз деп айтып атат. Ошондуктан бул жерде сырткы күчтүн таасири аябай чоң. Менин чочуганым ошол нерсе, сырткы күчтөр талашып атып, баягы 10-жу жыл, андан кийин дагы көргөнбүз андан мурун дагы. Ошондуктан азыр биз тезирээк сырткы күчтүн таасирине моюн сунбай, парламент тезирээк чогулуп, саясатчылар ийип отуруп түз кеңешип, тезирээк моюн маселени чечиш керек. 1.5 айлык, 2 айлык премьерликти, технический премьерликти эмнеге мынча талашып атат? Баары ушул менен бийликти кармап калуу, ушул менен бийликти алып калуу гана максаты. Эгерде бирөөнүн дагы саясий күчтүн бүгүн эртең көпчүлүк утуп алам дегенге мүмкүнчүлүгү дагы жок. Бүгүнкү шайлоо дагы көрсөттү. Ошондуктан бүт талаш му? Ушу 1.5 айлык премьерликти талаш болуп атат. Кылар айым азыр
Башка саяси күчтөрдүн дагы талапкерлери барбы азыр? Мисалы, Садыр Жапаров гана сөз болуп калды. Башка саяси күчтөр дагы талапкер сунуштарына даярбы? Талапкерлери барбы? Андан бери абдан эле көп сүйлөшүүлөр болду. Бир сүйлөшүүдө ар бир саяси күч, партиялар, но шайлоо аткырк шайлоого чыккан саяси партиялар бирден талапкерин көрсөтсүн деди. Анан же болбосо өкүлдөрү бириге отуруп алып, бирби эки талапкер тандалсын деди. Азыр деле сүйлөшүүлөр болуп атат. Биз мыйзамдуу талаага кайтып келишибиз керек. Андай болбойт. Бир эле күчтөр, бир эле партия келип алып, биз премьер болобуз деп 35 депутатты мажбурлап алып келип алып шайлап койгону туура эмес бул. Жана айтып кеттим го, мен аны ошол жерде эскертип айттым го, жүрөт, эфирде деле жүрөт ошолчо. Бул жерде макулдашууга келиш керек. Азыр сөзсүз түрдө мына чыр чыгып атат. Чыр чыгат. Эртең ар бир партиянын, ар бир лидердин тарапкерлери көчөгө чыгат. Ортосунда кагылышуу башталат. Ал нерсе граждандык согушка алып келет. Ошон үчүн элдин кызыкчылыгын ойлош керек. Анан дагы бир нерсе, ар бир революцияда эле эл чыгып туруп эле революция кылат дагы, революциянын жыйынтыгын барын саясий күчтөр, саясатчылар бүтүрүп коюп атат да. Мына 2010 жылдан деле күбө болбодукпу? Азыркы күндө мына дагы ошол жол менен кетсек дагы бир чоң ката болот. Ошон үчүн саясий лидерлер, саясий күчтөр, саясий партиялар эң алгачкы биринчи ирет элдин кызыкчылыгын ойлош керек дагы, элдин талабын аткарыш керек. Жоопкерчилик болуш керек. Биз саясий жоопкерчилик деген культурага келишибиз керек, маданиятка. Кетсин дедиби президент? Президент өз ыктыяры менен жазып кетсин. Болбосо Бектур мырза айткандай импичмент болуп кетиши мүмкүн. Азыр дагы бир маалыматтар. Ошон үчүн ага жеткизбей, элден кечирим сурап, күнөөсүн мойнуна алып, туура аракетсиздик болду, же болбосо момундай туура эмес аракеттик болду. Мен убада кылгам шайлоо таза болот деп. Убадама аткара алган жокмун. Жол бердим кландык системага. Алман колуман келбей калды, алсыз болуп калдым деп мойнуна алып, элден кечирим сурап, мен экинчи саясатка келбейм, кечиргиле мени деп арызын жазып кетиш керек. Качан көнөсүз ошондой жоопкерчиликке? Ошого чейин. Мына азыр кетип соттолуп кеткендер кайра келип атат. Ошон үчүн парламентти чогултушубуз керек. Жакшы көрөбүз, жаман көрөбүз парламент чогултушубуз. Бектур мырза, акырыңыз парламентке чогулгула деп. Кечиресиздер, акыркы маалыматтар боюнча ошо башка альтернатив күчтөр дагы премьерликке талапкер сунуштап атыптыр. Мисалы, кечээ маалым болгондой, Атамекен партиясы жана көчөдөгү жаштар Тилек Токтогазиевди дагы сунуштап жиберишкен. Андан тышкары Өмүрбек Бабановдун талапкерлиги, Алтынбек Сулаймановдун талапкерлиги, анан Клара эми сиздин дагы талапкерлигиңизди сунуштап аткан окшойт. Бул Кубанычбек ким Момбековдун айтканы эмес. Момбековдун айтканы да. Ал таптакыр негизсиз эч кандай андай болгон эмес. Менин оюмча азыр ар ким эми баягы өзүнүн амбициясын күчөтүп, мен премьер болом, мен премьер болом дегени туура эмес. Негизи альтернативалуу талапкерлер болушу керекпи бул жерде? Эми азыр альтернативалык талапкерлер деп отурганда мына кырдаал курчуп атат да. Биз азыр бизди ушул кырдаалдан чыгарып кете турган бир кандидатурага көнүшүбүз керек. Вот мына аркаларда көнгөн бир Садыр Жапаров ошон үчүн ошону сунуш кылып атат. Эми сиз деле кайра айтып. Жок, азыр андан бери 2 күн өтүп кетти да, кырдаал курчуп атат. Ошон үчүн Садырга токтолойлу, Садырга токтолуп барыбыз. Садырга мүмкүнчүлүктү берип кайрадан чогулсун. Шайлоону өткөзсүн Садыр, бирок өзү шайлоого катыша албасын. Кайрадан чогулсун, сүйлөшүүлөр болсун, сүйлөшүүлөр болсун деп атасыз. Анан келип азыр кабинетте ээлеп отуруп алганы туура эмес. Садырдын тегерегине чогулушубуз керек. Мен бүтүндөй Кыргызстанда саясатчыларды патриотмун дегендердин баарын айтам. Садырдын мен эки жеңирин айтып коеюн. Бул күрөш алат. Бул баш бербейт президентке дагы. Бул Бабанов эмес качып кете турган. Бул бүгүнкү кыйындар бөлүп атат элди. Жаштар карыларды бөлүп, фашизмдин бир элементтери булчу. Мен карыларды кырып салабы экен. Садыр Жапаровду колдогондордун артында тиги Матраимовдор турат, ар жерде жаштарга карап эле колдонуп турбайсызбы? Жок, андай эмес. Жаштар карыларды бөлүшү бул фашисттик подход болуп эсептелет. Улуусуна, улуусуна, расасына, жашына, жынысына карап бөлгөн бул фашизм. Бул жерде өздөрү жаштарды түртүп коюп мынтип отурушат, арамдар, арамдар. Ошо жаштарды түртүп коюп, Тилек Токтогазиевди. Кайсы бир үч Тилекти барып премьер болуп отурсун деп ойлойт алар. Тилек барып башы башка тийсин деп атат. Мен билгенден жаштар, көчөдөгү жаштар сүрөдө окшойт. Сүрөздү эмес, партиясынын башында отургандар сүрөп атат. Жетимишке чыккан кишилер сүрөп атат. Жок, жаштардын да талабы ошол болот да, люстрация деген талап кылат. Люстрация болуш керек. Бектур мырза, сиз алдыңызда болгон жоксуз. Тилекти кечээ аябай колдошту. Кечке аянтта жүрбөдүкпү? Жаштардыкисин. Жаштар, жаштар. Чакыралы. Садырды андан да катуу колдоду. Садыр келгенде мен тургам. Анда Садыр келгенде эң көп күч болгон. Садырды болшо колдогон. Мен билип атам Садырды колдоп атканыңызды. Бирок таңгылабаңыз, мен айтып атам, калыстык болсун. Ооба. Калыстык болсун, сүйлөшүүлөр болсун, келишүүлөр болсун. Туурабы? Саясий келишим болсун.
Болбосо мына кырдаал курчуп кете берет. Саясий атаандаш. Садыр айтты, мен баары менен сүйлөшүп атам. Анан тилектүү кечээ ошентип аянттан жаштар аябай колдоду. Аны колдогондо баягы кызылык менен келип, мен болом деп өзү дагы айтты. Мен деле аны туура көргөн жокмун ошол жердечи. Анан Сурабалдиева дагы революцияны ким жасады эле деп аткан нерселер да туура эмес да, революцияны эл жасады. Бир дагы күч, бир дагы саясий лидер, бир дагы саясий партия революцияны мен жасадым деп. Моралдык укугу жок антип. Ооба, антип айтканга революцияны ээлеп алганга эч кандай укугу жок. Бул жерде чындап эле мына эл жасады да, революцияны эл жасады. Анан Тилек Токтогазиевдин талапкерлигин мен деле колдойт болчумун чынында. Кырдаал башка болсо. Азыркы кырдаалда, мына жаштарга да айтып кетиш керек, азыркы кырдаалда жаштар дагы өздөрүн баягы амбицияларынан баш тартыш керек да. Кырдаал бирок ошо Тилек Токтогазиевдин дагы Садыр Жапаровдун дагы өкмөткө бир пара болганы кандай деп баалайсыз? Угуп турсаңыз мындай да. Анан азыр бир кырдаалдан алып чыгып кете турган бизге бир ушундай бир кризис менеджер, премьер-министр керек болуп атат. Тажрыйбалуу, күчтүү, бекем позициясы бар. Ушундай бир премьер-министр болсо, анан жана Бектур мырза айтып аткан нерсеге мен макулмун. Чукул немеде мөөнөттө шайлоо өтүш керек. Азыркы шайлоо мыйзамы боюнча борбордук шайлоо комиссиясы шайлоонун жыйынтыгын жокко чыгарды. Туурабы? Ошондо 45 күндүн ичинде шайлоо өтүш керек кайра. Азыр мына 42 күнү калды. Ошон үчүн келип эле 10 күндүн ичинде мына шайлоону дайындаш керек дагы, шайлоо өткөнчө премьер-министр болуп туруп бериш керек дагы. Эң негизгиси таза шайлоону камсыз кылып, мамлекетте коопсуздукту жана мыйзамдуулукту орнотуп бериш керек да. Ушул мезгилдечи мына негизги азыркы келе турган премьер-министрдин миссиясы абдан оор, бирок абдан тарыхый маанилүү да. Ушу бардыгы эле айтып аткандай сүйлөшүүлөр качан мындай бир кеңири сүйлөшүүлөргө жете алабыз? Баягы саясий топтор сүйлөшүп атканын көрүп атабыз, баягы топ болуп 3-4 тарап болуп бирок кеңири сүйлөшүүгө келе алабызбы? Жок, эми азыр көрүп атпайсыңарбы? Мен мисалы күткөн эмесмин, азыр Садыр Жапаров келип өкмөттү ээлеп алып мен премьер министр болом деп кабинетке отуруп алат депчи. Эми бул дагы туура эмес да, эми сүйлөшүш керек эле да. Мыктыбек Абдылдаев айтып атат, шайлаган жокпуз, талапкерлигин гана көрсөттү коалиция деп. А бул Мыктыбек Абдылдаевдин сөзүнө көнбөй, жок мен шайландым, мен өзүм легитимдүү премьер-министрмин деп эсептейм деди. Эми болбойт да андай нерсечи, сүйлөшүш керек да, келишимге келиш керек. Бүгүн маалым болгондой ошо Кубатбек Бороновдун өкмөтүндөгү министрлердин айрымдары кайра бүгүн жумушка чыга баштады. Ошондой эле аймактардагы кызматын таштап кеткен жетекчилер дагы кайра келе баштады. Ошондо Бороновдун өкмөтүн биз каяка алып барабыз? Фактически ал иштеп аткан өкмөт да. Отставка кетип, булар милдеттин аткаруучу болуп турушат булар. Ооба, булар жаңы министрлер иштей берет. Жаңы өкмөт түптөлгөнгө чейин булар иштей берет. Бирок отставкасын эч ким кабыл ала элек го? Биз маалымат уккан жокпуз. Отставкасын кабыл алыш керек болчу тезирээк. Президент ошол күнү эми президент тургандан кийин өлкөдөн чыгып кетпесе, аны эч кандай декрет же мыйзам менен бийликтен албагандан кийин президент деле ушул кырдаалга көнүп мыйзамдуу талаага келе эле, мындай нерселердин баарын жасап жаңы өкмөттү шайлайлы, а мен өзүм арызымды мына даяр кылып турам деп көрсөтүп баарына, анан датасын коем, кетем деш керек эле да. Бирок мыйзамдуу талаага келе эле, мойнуна алыш керек да жоопкерчиликти. Күнөөнү, эң негизгиси күнөөнү мойнуна алыш керек президенттерчи. Президент өзүн Бишкек телемин деп атат, ушунча ошондо алыш керек. Кайталап атат, анан президент эмне үчүн мындай ачык жолугушууга чыкпай атат, президентти эмне кармап атат? Менин оюмча булар жолугушуулар болуп атат, сүйлөшөлө жүрүп атса керек, кандайдыр келишпестер болуп атса керек. Себеби мына Садыр Жапаров ачык айтты, Бабанов менен баары менен жолугуп чыктым деди. Значит, кандайдыр бир жерде пикир келишпөөчүлүктөр бар. Эми азыр мен ойлойм, ушу түнү менен болсо, түнү менен эртеңге чейин ушул саясий күчтөр сүйлөшүп бүтүп, эртең жогорку кеңешти чогултуп, өкмөт, жаңы өкмөт түзүп ишке кириш керек. Антпесе болбойт. Конституциялык реформа. Тобокелчиликтер кандай бул жерде? Тобокелчиликтер өтө чоң коркунучтар бар. Кудай сактасын, мына бир баягы координациялык совет, 5-6 координациялык совет түзүлүп кетти. Кыргызстанда бир дагы 2005-2010 жылдары революциядан азыркы артык эмеси минусубузда бир дагы бириккен коом ишенген оппозиция жок, бириккен оппозиция. 5-нчи жылда, 10-нчу жылда даяр болчу оппозициячы, эл ишенчү, эл эрчүчү. Ошондуктан бүгүн таштап коюу, ал же бул күчкө таштап коюу, бул коркунучтуу. Президент өзү кече ошондуктан парламент келип өкмөттү дайындап, саясий күчтөр бир пикирге келишибиз керек. Президент кечеги кайрылуусунда айтты да, саясий күчтөр мындай аянтча сунушта элек деп. Президент өзү сунушту
ташы керек беле бул жерде? Президент кандай аянтчаны сунуштай алмак? Эми мен бир эки саясатчылар менен сүйлөшсөм аттуу башта. Алар ачыгыла айтты. Биз ал киши менен сүйлөшпөйбүз деди. Биз бир гананын капитуляциясын сүйлөшөбүз деди. Бул деген биз сүйлөшпөйбүз деген сөз. Биз күчкө салып атат аларчы. Ал кетсин, кетсе. Элдин талабы. Элдин талабы анчалык эмес. Элдин талабы референдум аркылуу айтылат, башка аркылуу айтылат. А митингге чыккан жанагы саясий эл үмүн кетсин деген ал. Жок, кетсин деген туура. Ал референдум өткөзгөнгө, доверияны элге салганга. Канчалык ошонун баарын карап турду го, президент. Аны үчүн жок, шайлоо жокко чыкты. Мен айтып атам, ке президенттин бүгүн эртең чындыкта акыйкатчылыгыңыз аябай. Жок, бүгүн мен айтып атам, формалдуу болсо дагы азыр легитимдүү бийлик келсин деп атам. Жок деген технический правительство. Айтканда элдин кызыкчылыгын, элдин талабын ойлоп коюңузчу бир. Ооба, ойлоп атам. Элдин талабын ойлоп мен ошону айтып атам. Эл тынчтыкта болсун, стабилдүүлүк болсун. Америка, Москва чечмесин, биз өзүбүз чечебиз деп ушул сөздү айтып атам. Карайма, саясий күчтөр президент мындай келгенде жолугушууга чыккандай аянтчан эмнеге сунуштай албай атат? Саясий күчтөр бул жерде кандай жолугушуулар болушу мүмкүн? Мен айтып атпаймынбы? Эл талап койбоду. Канча деген миң деген эл чыкты. Ошол жерде жок дегенде бирөө айттыбы? Жок, президент калсын депчи. Эл талап кылды. Эл ошо президенттин аракетинен жана аракетсиздигинен ошонун айыбынан чыгып атпайбы? Эл талап коюп атабы? Президент кетиш керек. Дагы каяктагы саясий күчтөр, дагы каяктагы саясий оюндар болушу мүмкүн. Элдин талабы. Эл шайлады, эл кайра талап коюп атат. Президент кетиш керек. Бектур мырза айтып атат, бул парламенттин президенттин мунун баары саясий оюндар. Биздин жарыялаганга моралдык укугу жок. Импичмент маселесин кийинки парламент чечиш керек. Импичмент маселеси азыркы күндө эгерде мыйзамдуу түрдө карай турган болсок, азыр күндө ооба, бул өтө узун мөөнөттө жасалат турган, жарым жылга чейин. Туура болгондо дагы айыпталыш керек, кандайдыр бир кылмыш кылды депчи президент. Айыпталыш керек. Анан импичмент маселесин эми улам эле дүйнө жүзүнө уят боло бербей, жакшынакай өз ыктыяры менен кетип калсын деген азыр мүмкүнчүлүк болуп атпайбы? Элден кечирим сурапчы, импичментке жеткизбей эле. Аны үчүн өкмөт түзүп коюп анан кетиш керек да. 6-7 октябрда ооган түнү болгон жаңжал учурунда демонстранттар менен митингчилердин кагылышында жаракат алып бир адам каза болду. Ошондой эле бир миңге жакын адам ар кандай оор жеңил жаракаттарды алган экен. Анын ичинде бир 15-20 чактысы бир оорураак жаракат алган. Ушул окуялар иликтениши керекпи? Сөзсүз түрдө иликтениш керек. Ал эмес, шайлоонун мыйзамсыз өткөндүгү иликтениш керек. Шайлоонун ушул акыбалга алып келип, мамлекет ушул акыбалга алып келген жоопкер кызматтагылар, алар жооп бериш керек. Бул сөзсүз жазасын алыш керек күнөөлүүлөр. А түрмөдөн чыгып кеткендер, аларды кайра адилеттүү сот кылып кайра киргизиш керек эгер далилденсе соттуулугу. Түрмөдө күнөөсү далилденсе. Түрмөдөн чыгып кеткендер дегенде ошо Алмазбек Атамбаев баштаган бир 15 адам чыкты окшойт түрмөдөн. Клара айым, сиздин көз карашыңыз кандай? Бул жерде эмне болуп кетти? Эми революция болгон сайын эле саясий лидерлер, саясий куугунтукка кабылган саясий лидерлер түрмөдөн чыгып атпайбы? Бирок мындайда туура көпчүлүгү баягы мыйзамсыздык, адилетсиздиктен түрмөгө отуруп калды. Бирок кайра алардын акталышы мыйзамдуу болуш керек да. Кайра мыйзамдуу болуш керек. Сот, кадимкидей сот процесси болуп, кадимкидей болуп, мыйзамда көрсөтүлгөн процедуралар менен акталып, мейли азыр эркиндикке чыкты, баягы элдин немеси менен, талабы менен, элдин каары менен чыгып кетти да. Ошондо азыр акталганга чейин, бүт процедуралар бүткөнгө чейин саясий процесстерге кийлигишпей, тынч отуруп туруш керек да. Анан бул жерде мына Садыр Жапаров эми чынында көп адилетсиздик көрдү, туурабы? Мыйзамсыздык болду ага карата. Бул киши деле ошол акталып жакшынакай болуп, эми сот өкүм чыгарыптыр. Жогорку соттун өкүмү бар. Жогорку соттун өкүмү бар экен. Бирок бул жерде дагы сотторго карата басым болду да. Мен соттор менен сүйлөштүм. Бул жерде дагы басым болду да. Бектур мырза. Ошон үчүн ошондой мындай күмөндүү болбош үчүн ушул процедуралар жакшынакай болуп эле күтүп, саясий процесстерге киришпей, биз акталалы. Акталгандан кийин анан бул маселе чечилсин деш керек болчу да. Мисалы Мелис Мырзахматовду айта турган болсок, мына башкаларына салыштырмалуу, Мелис Мырзахматовдун өкүмү 7 томдук ишти сот 10 минутада карап өкүм чыгарып койгон. 10 минутада. Болгондо да эшикти жаап туруп, наракта кишилердин баарын алдап
башка күнү болот деп туруп, жанагы судья Камчыбеков деген судья азыр жогорку сотто. Ошол ушундай адамдар мына азыр ушундай революциялык немеде унутуп калабыз да, маанайдачы. Ушундай сотторду. Мына ушундай соттордун жазасын талап кылышыбыз керек биз азыр. Сотторго басым болуп тур деп атпайсызбы? Кайдан болуп тур басым? Эми биздин соттор мындай да, булар мыйзамсыз өкүм чыгарганда дагы басым менен чыгарат. Анан кийин актаганда дагы ошентип басым менен чыгарат да. Булар жалаң ошентип басым менен адилетсиздикти жүргүзгөнгө көнүп калганда. Ошон үчүн ошондой баягы элди ишендириш үчүн, элди нандырыш үчүн бардык нерсе мыйзамдуу болду. Мына толугу менен акталдым деш үчүн бул жерде шашпаш керек эле. Жапаров эмне үчүн мындай ушунчалык шашты өкмөт башчы болууга? Эми менин оюмча бул жерде Жапаровго таасир этип аткан күчтөр бар. Эми ар кандай сөздөр болуп атат. Мен аны азыр мисалы тастыктап мен айта албайм. Бирок өзүңөр деле окуп атасыңар, соц тармактарда деле эме сөз болуп атат, тегеректеп жүрөт деп атат, ошулган кылмыштуулуктун мүчөлөрү деп ушундай сөз болуп атат да. Эгерде чындап эле ошондой болсо, анда биз абдан мындай опурталдуу кырдаалда турабыз да. Биз азыр анда ошондой күчтөргө, кара күчтөргө мамлекетти толук ошолордун көзөмөлүнө бергизип коюу коркунучу бар да. Ушул нерсени дагы Садыр мырза аябай бир ойлонсо, мына элдин баары айтып атат, кече эле чыкса анан кандайча уюшулуп калды, эмне үчүн ошончо киши уюшулуп жанында жүрөт депчи, алар кимдер деп. Ушул нерселерди дагы Садыр мырза элге өзү айтып, элди ишендирип кетиш керек да, анткени сөз көбөйүп атат, абдан көп. Мына бүгүн бизге штабка келип да кайрылып атат. Уюшулган топтордун мүчөлөрү келип, Садыр мырзанын атынан келип бизге рейдерлик коркунучтарды жаратып атат депчи. Анан мүмкүн атын сатып аткандыр, бирок ошондо дагы ушундай сөздөрдү, ушундай имиштерди мындай четке кагыш үчүн эми андай имиштер боло берет саясатта. Мына эртең силер чогулчу жерде дагы Атамбаевдин баягы баш кесер жан жүгөрлөрү бүт Атамбаев тегерген чогулду деп атат. Бектур мырза, мисалы ошондой сөз, бул сөздөр боло берет. Бектур мырза, Садыр Жапаров эмне үчүн жанагы бардык процедураларды сактап акталган жок? Мындай шашылыш акталып, анан өкмөт башчылыкка мындай шашылыш умтулуп аткандай болуп атат да, эмне үчүн? Эми азыркы саясий акыбалды айтып атпайбызбы? Бардык маселени тез чечиш керек деп атабыз. Андан башка талапкер жок болуп калдыбы? Эми кечээ мына митингди ошол 5-инде карап отурдук, 6-сында баарыбыз катыштык ал жерде. Ушунчалык элдин купулуна толуп эл кабыл алган саясатчы ушу Садыр Жапаров гана болду. Ованов бара алган жок жерге. Мисалы турабы? Берги жаш балдар башкарып турду митингди. Элди ынандыра турган, бүгүнкү күндө элди токтото турган фигура Садыр Жапаров экендиги далилденип калды. Мен бир эки параллелде сунуштагым келип атат да, биринчи Садыр Жапаров да түрмөдөн чыгып эле жогорку соттун чечимин чыгартып акталып кетти. Атамбаевда да ушундай мүмкүнчүлүк барбы ошол жол менен акталганга? Эми Атамбаевда бир канча иш да, менин оюмча анын процесс жүрүп атат. Бизде сиздин көз карашыңызда бул кош стандарттуулук эмеспи? Мисалы Садыр Жапаров макул актала берсин, Атамбаев жок акталбаш керек, ал кайра түрмөгө бериш керек дебедиңизби? Да, бизде сот адилеттүүлүгү Клара айым айтып өттү, алар звонокту басым менен бардыгына бирдей болуш керек да, бардыгына бирдей болуш керек, туурабы? Анан мисалы бирок Садырдыкы Атамбаевдин айырмасы, анда эч кандай күнөөсү жок, жөн эле алып келип камап коюшкан. Мындай да, ошондо дагы аны сот чечиш керек да. Бектур мырза, сиз билесиз, алакта канча киши бар адилетсиз соттолгон? Ошолордун баарынын чыга турган укугу барбы? Чыгыш керек анда анын баары. Баары чыгып аткандан кийин анда ошолордун баары чыгыш керек. Туура, кош стандарттуу бар бул жерде. Бирок анан көчөдөн эле бирөө сен жок, моюнга алышыбыз керек аны. Кош стандарттуулук. Ошол Садыр Жапаров эмне үчүн мындай ошол артынан сөз эрчиткен кош стандарттуулукту мындай пайдаланып өзүн актап премьерликке баратат да? Бардык таза жолдор менен. Мен Садырдын бир позициясы бул, мен таптазамын деп жүрөт. Мен мурда эле акталышым керек деп жүрөт. Бул кантип камалганын, соту кандай болгонун баарын жакшы билебиз. Садыр менен камалган, Садырдын бир тууган жээни менен мен СМБда улуттук коопсуздук кызматында 6 ай бирге жаттым, бир бөлмөдө. Булар кантип кармалганын, кантип буларды кыйнап көрсөтмө алгандарын баарын эң жакшы билем. Ошон үчүн менин оюмча Садыр бул жерде өзүн таптаза киши катары эч кандай күнөөм жок деген моралдык көзүндө ушундай бир сезимдери бар. Ошон үчүн бул киши ушундай күрөшкө чыкканы да ошон үчүн, анан бүгүн өтө тездик менен аракеттери дагы ошонун негизинен. Ал толук моралдык укугу бар деп ойлойм. Клара айым, ушу Садыр Жапаровго альтернатива алуу боло турган, эгер парламент карап калса
талапкерлер бар ба? Реалдуу талапкерлер парламенттин колдоосун ала алат. Эми биз жана айтып кетпедимби? Биз башында билдирүү кылганбыз. Ага дагы бир топ саясий партиялар кошулган. Эч кандай саясий партияларга, эч кандай саясий күчтөргө байланышы жок. Саясий нейтралдуу адамды премьер кылып тандайлы деп кайрылганбыз. Бирок ага андай болгон жок, көрдүңөр. Эмне үчүн биз сунушталадык андай кишилерди? Аянтка Эгембердиев келди, билесиз да. Жумадыл Эгембердиев келди. Туурабы, эч качан саясатта болгон эмес. Болгон эмес. Эмил Умиталиев деген киши бар. Туурабы? Аны деле жаштардын арасында деле бар. Жаштардын арасында деле бар. Жаңы өкмөт башчы келсе, ал бул шайлоону өткөргөнгө чейин эле да, балким бир 2 айлык эле мөөнөтү бар. Ушул да, ошон үчүн калыс болуп отурган киши болуш керек эле да. Эмне мынчалык маанилүү? Ушул 2 айга эле иштей турган адамды шайлоо эмне үчүн калыс болуш керек да? Анткени азыр айтып атпайбызбы, эгерде кандайдыр бир саясий күчтөргө байланышкан адам келсе, бул кандай болбосун баары бир өзүнүн эмесине тартат да, өзүнүн кызыкчылыгыначы. Ошон үчүн бул жерде калыстык, тең укуктуулук, адилеттүүлүк болуш үчүн биз ошондой талап кылганбыз башында. Ошол талапка көнүп бир фигураны коюп койсок, мына азыр жакшынакай болуп баарыбыз элди тынчтандырып, жакшынакай болуп шайлоого даярдана бермекпиз. Анан шайлоодо ким утуп келсе, таза шайлоодо. Мына ошол өкмөттү да түптөсүн, депутат да болсун деген талапта. Азыр эми кырдаал курчуп кетти. Кырдаал курчуп кетти, ошон үчүн бул жерде азыр мамлекетти сактап кала турган киши керек. Шайлоонун жыйынтыгын жокко чыгарылды, борбордук шайлоо комиссиясы жокко чыгарды. Эми кийинки шайлоону кандай өткөрө алабыз? Мындай адилеттүү өткөрө алабызбы? Ошого мындай саясий, мыйзамдык шарттарыбыз барбы? Сөзсүз түрдө мына 10-жылдагы шайлоону окуяларды эске алгандан кийин биз сабак алдыкпы? 10-жылдагы парламент шайлоону кыргыз тарыхында эң адилеттүү шайлоо десек болот. Себеби оппозиция утуп келди. Азыркы элдин сүрү менен, элдин күчү менен менин оюмча шайлоо идеалдуу болбосо дагы салыштырмалуу адилеттүү шайлоо болот деген менин ишенич бар. Мисалы буга чейин эле бир топ адамдар эскертип келеатканда, эгер шайлоо таза өтпөсө биз Белоруссиядагы окуялар кайталанып калышы мүмкүн деп эскертип келеатышкан шайлоонун алдында эле. Эмне үчүн ушул президент ошол мындай тарыхый мүмкүнчүлүктү пайдалана алган жок? Эмне үчүн шайлоону таза өткөрө алган жок? Мен ушул жерде туруп 4 ай мурда экен ушул силердин программада айттым эле. Президенттен реформатор катары элдин үмүт үзүлдү. Эч нерсе күтпөйт. Анын бир гана нерсеси могу шайлоону таза өткөзүп берсе бул тарыхта калат. Баягы мөөнөттүн аягына чейин отурат деп. Бирок ушул калган бир ушул мүмкүнчүлүктү шайлоону таза өткөзүп берүү бул президенттин колунан келбеди. Эмне үчүн келбей калды? Бардык эми баарыбыз айтып атабыз, деп атабыз, уксун деп публика теле аркылуу, радио аркылуу берип атабыз. Эми анын тегерегинде күчтөр, ага таасир кылган күчтөр, балким ал кишинин өзүнүн андай бир эрки жетпейби, ар кандай факторлордун негизинде бул киши таза шайлоону жасай албады. Кайсы күчтөр ушулар? Сөзсүз түрдө мен жана айтып жүрөм, кайрылууда айттым, олигархиялык бандиттик топтор дедим бийликке келип алды деп. Мен Садырды колдоп атканым да ошол, Садыр мындайдан алыс жигит. Эми Зайырбек мырза сизди такап эле атат, ачык эле айтып койбойсузбу? Райымдердин үй бүлөсүнүн таасиринде калды. Туура уюшулган кылмыштуулуктун таасиринде калды. Өзүнүн кланынын таасиринде калды. Асылбек Жээнбеков инисинин таасиринде калды деп эле фамилияларын мен ачык эле айтып жүрбөйүмбү? Такап эле атат, такап эле атат. Силер эми мен ар баягы кайра кайра деле коркобуз да фамилияларын айткандачы. Жок, мен айтканда Матраевди сиз абайла деп айтпадыңыз беле, Рита Карасарт өкөңөр. Эмне Матраевдин атын айтып атасыңар? Аны сындай албайбыз. Биз шайлоодогу сындоого барбайбыз. Жумадылов күбөөгө биз антпейбиз, абайла абайла деп. Мен айттым, Матраимовдорду кетирмегенче заманам болбойт. Бандиттик мафиялык топ бийликти басып алды. Алар бүгүн президент алам деп аракет кылып атат. Мен аны 6-7 бир реакцияда айтып чыккан кимдир? Кыргызстанда эң биринчилерден. Кылар айым, ошо президент ушу тарыхый мүмкүнчүлүктү эмне үчүн пайдалана алган жок шайлоону таза өткөрүү боюнча? Эми айтылбады, мына Бектур мырза айтпады, аны башка саясий күчтөрдүн, башка кландардын таасиринде калды, өзүнүн бийлигине ээ боло албай калды. Бул президенттин өзүнүн мүмкүн кандайдыр бир инсандык сапаттары бардыр, мындай алсыздыгы айтып жүрүшпөйбү? Абдан мындай кандай жумшак жумшак адам деп бул шайлоо таасирде калды. Буну президенти пайдаланып кетишти да өз кызыкчылыгындачы. Ошол кландык топтор бул шайлоодо өздөрүнүн баягы таасирин көрсөттү деп атат. Кийинки шайлоодо дагы көрсөтүшү мүмкүнбү? Албетте көрсөтүшү мүмкүн. Анткени кандай жолдор менен, кандай аракеттер менен ресурстары абдан чоң да.
ресурстар абдан чоң. Мына бул шайлоодо көрбөдүк кандай гана каражат чачылды да. Бирок мен оюмча башка саясатчыларга эми ошол эле саясатчыларга, ошол эле олигархтарга мына ушул революция сабак болуш керек да, чоң сабак болуш керек. Бирок баары бир таасир болот, баары бир таасир болот. Сатылган шайлоочу сөзсүз добуш берет, бирок анан кийин революция кылбайт деген эч кимге азыркы күндө кепилдик жок да. Анткени жана аянтка чыккандардын баары эле алардын арасында деле көп алып туруп шайлап койгондор. Бирок ошону талап кылып революцияга чыккандар дагы бар. Виктор Мырза, президенттин дагы 3 жылдык мөөнөтү бар мыйзам боюнча. Анан бул шайлоону балким президент өзү өткөрөт, буга чейинкидей элечи. Анан ушул катасын кайталабайбы биринчи суроо, анан экинчиден ушул кландык топтордун таасири кийинки шайлоодо да болобу? Сөзсүз болот, бирок кечээкидей болбойт да. Мен ойлойм, мекеним Кыргызстан менен Биримдик партиясы катыша албайт шайлоого, моралдык укугу жок. Анын ичинде көпчүлүк деп кандидаттар ал партия менен барбайт. Ал эми башка партия менен барууга мүмкүнчүлүгү бар. Сөзсүз башка партияларда дагы олигархтар аябай көп, чоң. Мисалы 10-нчу жылы 30 миллион болсо, фонд партиянын максимум 300 миллионго чейин көтөрдү деген азаматтар бар, демократмын деп төш кагып жүрөт. Ошолор мыйзамдаштырган сатып алууну. 300 миллион сомду канча? 60 миң, 70 миң кишиге айлык берсең болот. Ошондо мыйзамдаштырган. Эгер азыр мына эртең шайлоо жарыя кылсак дагы биз шайлоо кодексине бир топ өзгөртүүлөрдү киргизишибиз керек. Ошол фондто айтышыбыз керек. Мисалы айлык бере турган адам бир участокко бирден гана коюшубуз керек. Азыр 60 миң, 70 миңге чейин киши жалдап атпайбы? Ошондой баягы 7%ди балким 3%ге түшүрөбүз. 5 миллион сомду 1 миллионго түшүрөбүз же 500 миң сомго түшүрөбүз. Ошондой жеңилдиктер болуш керек. Мындай демократиялык эркин шайлоого мүмкүнчүлүк түзүп беришибиз керек. Анан президент дагы 3 жыл отурбайт деген аябай чоң бир бул күмөн болуп калды да. Ошону азыр барбыз азыр. Эртең ушул өкмөттү, баягы бийликтеги вакуумду тез жоюп, өкмөт ишке кириши керек. Технический өкмөт болот бул. Ким болбосун? Ал болгондо шайлоону өткөзүп берет да кетет. 2 ай, 1,5-2 ай убакыттын ичинде отурат болгону. Бул сиздин божомолуңуз жеке. Жок, мыйзам ошондой да. Мыйзам да ошондой да. 45 күндүн ичинде мына шайлоо жараксыз болуп калды деп таанылгандан кийин 45 күндөн кийин шайлоо өтүш керек. Шайлоо өтүш керек. Ошон үчүн эми азыр кырдаал кандай болот ким билет, бирок кандай болбосун шайлоо тез арада өтүш керек да. Садыр Жапаров буга чейинки билдирүүлөрүндө айтып атты, мен конституциялык реформага барам ушул аралыкта депчи. Андай болсо Садыр Жапаров, андай болсо өкмөткө барбай, шайлоого катышып, шайлоону утуп алып көпчүлүк менен. Анткени 2 айда мүмкүн эмес да. Эчтеке мүмкүн эмес. Эмне үчүн ал анан мындай популисттик билдирүүбү? Балким ал анда премьер болоюн деген ою жок болсо керек эле. Анда балким шайлоого барып ошондой кылам деген. Биз аны билбейбиз да. Жок, премьер мен дагы угуп калдым, аны мен премьер болом, бирок шайлоону мен конституциялык реформадан кийин өткөрөм. Конституциялык реформа кылып, мажоритардык президенттик башкаруу формасын алып келип, мажоритардык шайлоо системасын орнотуп, анан ошондон кийин анан шайлоо өткөрөм деп айткан экен да. Бирок бул туура эмес, анткени бул кандайдыр бир 2-3 жылга узарып кетиши мүмкүн. 2-3 жылда биз мыйзам чыгаруу эл күтпөйт. Ооба, бийлиги жок, президенттин бийлиги жок. Бир гана бир бийликтин бутагы менен мамлекетти башкаруу бул туура эмес, бул бийликти узурпация деп таанылат да. Ошон үчүн эгерде чындап эле ошондой ою бар болсо, дагы бир эскертип айтып кетиш керек, андай ойдон, андай максаттардан алыс болуш керек, баш тартыш керек. Ушул эле идеяны Мекеним Кыргызстан партиясынын шайлоого катышкан лидери Мирлан Бакиров дагы айтып аткан да, мындай идеяларын окшоштуу эмнени түшүндүрөт? Окшоштуу билбейм, эмнени түшүндүрөт. Бирок бул абдан мындай туура эмес жол. Ал сөзсүз түрдө дагы эле баягы саясий конфликттерге, татактарга алып келе берет. Бул туура эмес жол. Ушу идеялардын окшоштугу эмнени түшүндүрөт? Мекеним Кыргызстан айткан идеяны Жапаров да кайталап атат да. Эми идеялар бул Жапаров дал келүүбү же бир байланыш барбы? Мисалы түрмөдө отурганда эле бир эки катында ошо тике президенттик башкаруу деп ал кишинин идеясы ошондо илгертен. Балким бул идеялардын окшоштугу бул дал келип калышы мүмкүн. Мисалы биз Кылар аймагы өзүгү бирдей, биз таза парламенттик республикага барыш керек деп эсептейбиз. А мажоритардык система президенттик башкаруу дегенден кийин демек партиялар жоюлат. Жоюлат. Мына ошондо азыркы саясий күчтөр партия болуп турган бир мандаттуу саясий күчтөрдүн баары азыр анда жоем деген ниет менен баратат деп ойлосок болот да.
Бул Англияда партиялар деле бар, ошо мажоритардык системада. Бирок ал 15-нчи кылма кайтуу, 19-нчи кылма кайтуу болуп калат. Ошон үчүн азыр мисалы премьер болом деген киши айтыш керек, мен шайлоого да катышпайм. Шайлоого катышпай турган премьер болуш керек. Сиз уктуңуз, ошентип айтты Садыр мырза. Мен уга элек. Катышпайм деп айтты. Катышпайм деп айтты. Шайлоого катышпайм деш керек. Анан кийин премьер да болбойм деш керек. Мына мен ушул мөөнөттө таза шайлоону өткөрүп берем дагы, болду кетем деш керек. Милдеттин аткаруучу болуп туруп. Урматтуу коноктор, сиздерге чоң рахмат. Биз Кыргызстанда акыркы күндөрү түзүлгөн саясий кырдаалды талкууладык. Берибизге Реформа партиясынын лидери Клара Сооронкулова, ошондой эле саясатчы коомдук ишмер Биктур Асанов катышты. Берүүнү мен Зайырбек Бактыбаев алып бардым. Саламатта калыңыздар.